Ассаламу алейкум. Багбан багбан менен сүйлөшкөндө курсагы тоет деп коет го. Белгилүү багбан, агроном Руслан Бекназаров менен бирге сүйлөшүп келатабыз. Быйылкы жылы кайсы эгиндерди, кайсыл дыйканчылыктарды кылабыз? Алмалар кандай болду, былтыркы жылкы көчөттөр кандай болду, адаптациясы эмне болду деген ой постоянно бизде эң кызыктуу суроо бойдон калат. Туугандар, эгер сиздер үчүн быйыл кайсы көчөт тигиш планыңыздарда болуп атса, мына ушул жигиттен сурасаңыздар болот. Руслан, быйыл биз кайсы көчөттөрдү тигебиз, кандай кылабыз быйыл? Буюрса, быйылкы жылы эми основной гилас алма тигебиз түштүк жака. Ар бир жердин өзүнүн климаттык шартына жараша сортторду тигишибиз керек. Эми бир эки түргө өтсөк жакшы, андан дагычы. Бир эки түргө кылсак, анда жакшы. Основной объем чыгарсак жакшы. Экспортко, э? Экспортко. Туугандар, буюрса, Руслан экөөбүздүн чыгарылыштагы көптөгөн алдыда чыгарылыштар болот, күбө болосуздар деген ойдомун. Руслан, эгер сага жеке номериңди айтсаң, консультация керек болсо, сага чалып сурашат да. Ооба, 0778 94 05 05. Дагы жазып коебуз да эме ылдый эмес. Туугандар, биз менен бирге болуңуздар, алдыда буюрса сонун сонун чыгарылыштар болот деген ойдобуз. Ассаламу алейкум.